7-nji kanaldын берүүлөрүн түз эфирде кабар маалымат программасы улантат. Студияда мен Шергазы Турдукулов, саламатсыздарбы? Жаңырган аптанын биринчи күнү кандай жаңылыктар менен коштолду? Алдыдагы жарым саатта айтып беребиз. Биз менен болуңуздар. Өлкөдө илдеттин жайылуусу басаңдай элек. Бүгүн да 78 адамдан коронавирус инфекциясы аныкталды. Чет жактан келген мигранттар обсервациядагы тартипке баш ийбей жатат. Бүгүн жыр чыгарып үйүнө кое берүүнү талап кылышты. Учурунда менчиктештирилип алып, эми ишканасын карызын кечүүнү мамлекеттен суранган аткаминерлер кимдер? Карантин маалында ишсиз калып, мүнкүрөгөн үй бүлө 7-нчи каналдын редакциясына жардам сурап кайрылды. Өлкөдө илдеттин жайылуусу басаңдай элек. Бүгүн да 78 адамдан коронавирус инфекциясы аныкталды. Илдет аныкталгандардын көбү чет жактан жана жүк ташуучу унаайдаган жарандардан чыгууда. Жогорку кеңештин депутатынын иниси анализ чыга электе эркиндикке чыгып, элди аралап кеткен. Мындай башаламандык оорунун таралышына шарт түзүп жаткандыгы коомчулукту өкүндүрүүдө. Мындан улам жарандар аралыкты сактап, ар бирибиз өз коопсуздугубузду камсыз кылуубуз зарыл. Өлкөдө илдет жуктургандар кескин көбөйүүдө. Бүгүн да 78 адамдан коронавирус инфекциясы аныкталды. Анын ичинен Бишкек шаарында 3, аларга Санкт-Петербургтан келип коронавируска кабылганы аныкталган 3 киши кошулду. Мындан сырткары Чүй облусунда 3 кишиден, башка Соль-Илец шаарынан келген 43 адамдан вирус аныкталган. Нарында 14, Ош шаарында 5, Ош облусунда 6, Жалал-Абад облусунда 1 кишиден чыкты. Ушуну менен республика боюнча 1216 киши коронавируска кабылганы белгилүү болду. Санкт-Петербургтан келген биздин мекендештер бар, обсервацияда туруп атышкан, кечээ 10 болгон, бүгүн дагы 3 учур кошулду. Ошол эле учурда Соль-Илецк шаарынан келген биздин мекендештер өткөндө 58 учуру алардын арасынан биз тастыктап чыктык эле. Өткөн суткада дагы текшерүү лабораториялык тастыктоо жүргүзүлгөн. Ошонун ичинен дагы 43 тастыкталган COVID-19 учуру бүгүнкү күнү катталып атат. Илдет жуктургандардын арасында Жогорку кеңештин депутаты Нурбек Тотоновтун бир тууган иниси Айбек Тотонов Россиядан кайтып келген айдоочулардын арасында болгон. Ал 35 адам менен контакт болгондугу аныкталып, учурда Жалал-Абад шаарындагы изоляцияга алынды. COVID-19 инфекциясынын 1216 учурунун ичинен Бишкек шаарында 310, Ош шаарында 124, Ош облусунда 189, Жалал-Абад облусунда 154, Нарын облусунда 183, Чүй облусунда 104, Ысык Көл облусунда 13, Баткен облусунда 25. Оору менен күрөшүп жаткан медицина кызматкерлерин арасында да илдеттин жайылуусу азай элек. Бүгүн да катарга 4 медкызматкер кошулса, сутка ичинде 8 медайым оорудан айыгып чыкты. Ушуну менен жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу менен медициналык кызматкерлер арасында 255 учур катталды. Алардын ичинен 212 медкызматкер стационарлардан айыгып чыккан. Бир сутка ичинде 23 бейтап ооруканадан айыгып чыгарылып атат. Жалпысы 827 бейтап бүгүнкү күнү ооруканадан айыгып чыгарылды. Ошонун ичинен бүгүнкү 23'tün 20'sı Бишкектен, Жалал-Абад областынан 3'ө айыгып чыгып үйлөрүнө кайтты. Акыркы убакта өлкөдө абал турукташып калган, бирок чет жактан келген жана жүк ташуучу унаайдаган жарандардан илдет көп чыгууда. Мекенине кайтып келген жарандар обсервациянын эрежелерине баш ийбей, өздүк гигиенаны сактабай жаткандыктан оорулардын саны көбөйүүдө. Бүгүнкү күндө ошол обсервацияда туруп аткандардын саны 2236'га жетти. Мына биз айтып келип атабыз, ошо чет жакта ар кандай баягы себептер менен жүрүп калган биздин мекендештерибиздин баары кайтып келип аткан учуру, булар баары биздин обсерваторлорго алынып, ошол жерде мынамантип лабораториялык тастыктоолор жүргүзүп, аларды текшерип, медициналык көзөмөл уюштуруп жана үй карантиндерине чыгарып, ошол жерден жанакындай медициналык
gözümülge alıp oşol jerden karap turgan uçurubuz. Коронавирустан коргонунун эң эле эффективдүү жолу аралыкты сактоо экендигин дарыгерлер айтышууда. Мындан улам, эгер аралык сакталбаса, анда эч кандай бет кап коронавирустан коргонууга жардам бербейт. Айжамал Олжобай кызы, Кыялбек Мурзахматов, 7-чи канал, Ош шаары. Чет жактан келген мигранттар обсервацияда тартипке баш ийбей жатат. Бүгүн чыр чыгарып үйүнө кое берүүнү талап кылышты. Дарыгерлерге да кол көтөрүп тез жардам кызматы барды. Абалды тартип сакчылары көзөмөлдөп саламаттыкты сактоо министрлиги кезек менен үй карантинине чыгарларын түшүндүрдү. Ал арада кече Москва, Бишкек каттамында келгендердин тизмеси калыс түзүлбөй калганы айтылды. Анда оорукчан балалуу энелер учак каттамына кирбей калган. Бүгүн жогушту илде таныкталган 78 адамдын ичинен 43 Солилеш шаардан 7-чи майда автобус менен келгендерден табылды. Дагы обсервацияда жаткандар дагы бар, бирок алар бүгүн чыр чыгарып үйлөрүнө кое берүүнү талап кылышты. Саламаттыкты сактоо министрлиги четтен келген мигранттарды үйлөрүнө кое бербей обсервацияга алынганы оң натыйжа бергендигин билдирди. Анткени аларда массалык түрдө оор аныкталган, ал эми зучу чыгарган жарандар дарыгерлерге дагы кол салышкан. Мындай көрүнүш буга чейин да кайталанып, анализ алууга келген дарыгерлерди жөөлөп түртүп каршылык көрсөтүшкөн. Чыр чыккан жайга саламаттыкты сактоо министрлигинен барышты. Анда жарандар бүгүн үйлөрүнө чыкмак болушканын, аларга атайын кезек менен үй карантинине жооп берилерин түшүндүрүштү. Ал эми ички иштер министрлиги жарандар жалган маалыматка азгырылып, чыр чыгаргандыктан жоопко тартыларын кабарлады. Аталган шаардан 541 кыргызстандык кайтып келип, Канси Абия базасында обсервацияга алынган. Алардын 101'inden вирус чыккан, жалпы чет өлкөдөн келген 351 адам ооруп жатат. Дагы текшерүү жүрүп жатат, бирок илдеттин күч алып жатканына карабай, алардын мындай аракети сынга алынууда. Биздин мигранттар жок дегенде тартипти сактап койсо болмок. Булардын айтканына көнүп, 14 күндүк обсервациядан кийин чыгып кетсе болуп берет эле. Бул жерде өздөрүнүн дагы мыйзамды сыйлап астык. Алардагы жанагы чиновниктерге атаңдашкандык болуп калды. Өздөрү мыйзамды сыйлабайт, биз дагы сыйлабайбыз дегендей болуп жүр. Көбүрөөк контактка жол берип коюшубуз мүмкүн. Мигранттардын жагдайы муну менен эле чектелбейт. 17 майда Аэрофлот компаниясынын Москва-Бишкек чартердик каттам менен 378 кыргызстандык кайтып келген. Анда мүмкүнчүлүгү чектелгендер, ден соолугу начарлар жана кош бойлуу энелер келгендигин элчиликтен билдиришкен. Мен өзүм айтып кетчүмүн, сазы мен самоизоляциядамын үйдөн. Чыга албай калдым. Ошон үчүн комиссиянын отурумуна барып катыша албай, бирок телефондо болот. Болгон маалыматтарды алып аттык. Азыркы күндө 379 адам учуп кетип кеткен. Эмнеге 400 болбой калды деген суроо жиберип атат. Анткени биздин жарандар кассалардан түртүшүп атып, түнкү бирде регистрация башталган. Ошон эртең менен 8:30 чейин очередь талашып атышып, 379 адам регистрация өткөндөн тиги Аэрофлот кассасын жаап салган. Ошон 7:00 учуучу самолет 9:00 өткөндө учту да. Бизде тарталар энче кассаа жөнөтүп көчүлөрү. Бирок анда кош бойлуу аялдар, мүмкүнчүлүгү чектелгендер эмес, дени соо адамдар келгендиги айтылат. Оор абалдагы жарандарга каршылык көрсөтүп, озунган эркек кишилердин аракети талкууга калды. Мындай каршылыктардан соң убакыттан уттуруп 23 орундук бош келген. Эмнеде жейилип атат мына кап-кап беремиз бир сереге. 379 адам отурат. Ошол жерде бир 30 адамды тартыптыр. Жалаң жаштарды именно бул жана хостелдеги жанагы мурда учуп алгандар ошол аз бир тараптуу талкуу болуп атат. Эмнеге жаштар кетти деп. На самом деле мына жанагы ооругандар, боюнда барлар, кыйналгандар кетишти. Кийинки тартылган тасмада уча албай калган мигранттар, балалуу энелер жана мүмкүнчүлүгү чектелгендер. Алар оорукчан балдары менен калып калгандыгын айтышкан. Мына нормальный соо адамдар кетти. Мен балам менен калып кетти. Мына бир эмес эки балам менен бар. Мыкта кары картаңдар боюнда барлар деп, анда дагы кары картаң боюнда барларга булар жаш балдар ушулар өзүнүн местосун бошотуп беришкен. Ошондо биз ошол жерде иштеп аткан элчилик кызматкерлери, мамлекеттик кызматкерлер баарын топтоп сөз бергенбиз. Силерди МКСге 5-инде салабыз, бир жумадан кийин болот. Сабыр кылгыла десек макул деп ордун бошотуп беришкен. Бир айдан ашты жатып атышты. Кыргызстанга кетүү үчүн элчиликтин тизмесинде дагы 1000 киши катталган. Комиссия калыс тизме түзгөн жок дешет. Мындай кырдаалда дагы тааныш билиштик жек жаатык болуп бөлүнүп калган учурлар буга чейин эле катталган.
кайыргерлик менен аткарып атканын же кимдир бирөөнү түртө салып ошолор аркылуу жасатып атканын эле көрүнүшү болбосо өздөрү барып тизме түшкөн адамдар ар бирин карап тизмени алып дагы кандайлар бар деп анан кийин мындай бул маселеге мындай маселелерге олуттурбуш деги эле кандай гана маселе болмой сайын олуттуу мамиле болмой сайын ушундай нааразылыктар жарала берет. Ан үчүн ар бир жооптуу адам өзүнүн милдетин так аткарыш керек. Маселени олуттуу карап эмнеден башташ керек, ким эмнеге көңүл буруш керек. Эгерде жанагындай элди алып келиш керек болотса, кимге биринчи кезекте көңүл буруш керек, ошо кимди биринчи тизменин башына коюш керек деген маселе турат. Здесь, вот видите, в палатках еще люди стоят, вот в машинах люди. Элчилик дагы чартердик каттам апта сайын уюшуларын кабарлады. Мында улам чек ара жабык экендигин эскертип, жолго чыкпоого чакырды. Ал эми талаада түнөп жаткан Бузулук районунда 500 жакын кыргызстандыкты мекенине кайтаруу аракети уланып жатканын маалымдашты. Кыргызстандык диаспоралардын жардамы менен тамагаш маселеси чечилген. Ушул тапта 8000 ашуун жаран мекенине кайтуу үчүн 58 мамлекеттен жардам күтүп турат. Ал эми Өзбекстандын Оренбургтагы жарандары Казакстан аркылуу бир жылу өтүүгө уруксат алышты. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бахтияр Асылбек улы, 7-чи канал, Ош. Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбеков бүгүн 18 майда Кыргыз Республикасынын биринчи вице-премьер-министри республикалык ыкчам штабтын жетекчисинин орун басары Кубатбек Бороновду кабыл алды. Өлкөдөгү эпидемиологиялык кырдаал коронавирус инфекциясынын жайылышына каршы күрөшүү боюнча мамлекеттик органдар менен жергиликтүү бийлик тарабынан көрүлүп жаткан чаралар, экономикалык активдүүлүктү жандандыруу маселелери талкууланды. Биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов республика боюнча туруктуу коркунучтуу эпидемиологиялык кырдаал дале сакталып жатканын баса белгиледи. Нарын облусунда оору көп, абал байкалууда. Анын маалыматы боюнча Нарын облусуна медициналык адистердин кошумча тобу жөнөтүлдү. Биринчи вице-премьер-министр карантинине жайгаштырылган адамдардын арасында белгиленген талаптарды бузуу учурлары көп болуп жаткандыгын кошумчалады. Президент Сооронбай Жээнбеков обсервацияларда жаткан жана үй карантининдеги жарандардын карантиндик эпидемиологиялык эрежелерди сакташына көзөмөлдү күчөтүүгө көңүл бурду. Мамлекет башчысы жарандардын өздөрүнүн саламаттыгынын коопсуздугу үчүн жеке жоопкерчилигин, санитардык гигиеналык ченемдерин, анын ичинде коомдук жайларда бет кап тагынуу режимин сактоосун дагы бир жолу баса белгиледи. Негизги курчабал бүгүнкү күндө калган ушул Нарын областында курчабал боюнча калып атат. Коронавирус боюнча акыбал андан сырткары бизди бүгүнкү күндө абдан түйшөлтүп коомтонтуп аткан нерсе бул бизде сырттан келген жарандарыбыздын ичинен чыккан оорулар болуп атат. Күндө сырттан жүк ташып келген жүк ташуучу унааларды айдаган биздин айдоочулардын ичинен чыгып атат күндө. Андан сырткары бизде мына Солилецк шаарында ошол чек арада Казакстан менен Россиянын чек арасында туруп калып автобус менен келген биздин жарандардын арасынан абдан көп оору чыкты. Бул бардыгы болуп 511 киши келсе ал жактан, ошонун ичинен биринчи чыкканда 55, кийин үчөө, бардыгы болуп 58 киши чыккан. Экинчи жолу кайра анализ алганда булардан дагы 43 кишиден чыгып атат. Ошо менен мына 100 кишинин тегерегинде ошол 500 кишинин 100 кишисин бүгүнкү күндө оорулду деп чыгып атат. Бишкекте милиция эреже бузгандарды токтотуу максатында асманга ок атканын шаардык ички иштер башкармалыгы кабарлады. Мекеменин басмасөз кызматынын маалыматына караганда окуя 17 майдын кечинде Чолпонбай Төлөбердиев атындагы жаңы ачылган паркта болгон. Бир топ адам топтолуп коронавирустун жайылышына алып келчү кооптуу абал түзгөнү, милициянын санитардык гигиеналык эрежени сактоо жана парктан кетүү тууралуу талабына баш ийбестен агрессивдүү мамиле кылгандар болгону. Чыр башталып алар күч кызматкеринин табелдик куралын тартып алууга аракет кылганы кабарланды. Ички иштер органдары жөнүндөгү мыйзамга ылайык милициянын сержанты асманга ок атып, ошондон кийин гана алар токтогону белгиленди. Факт 1-май райондук ички иштер башкармалыгынын кылмыштар жана жоруктар реестрине жазып кодексинин 266 беренеси эн баштык менен катталып, сотко чейинки териштирүү башталды.
карантиндин талабын бузган деген кене менен кылмыш жаза кодексе боюнча 10 кишиге сотко чейинки өндүрүш ачылды. Бул тууралуу брифингде ички иштер министринин орун басары Мирлан Каниметов билдирди. Анын айтымында бүгүнкү күндө 28592 адам үй карантининде. Азыр 65 киши эреже бузуулар, жоруктар жана кылмыш кодексе боюнча жоопкерчиликке тартылууда. 36 тургунга санитардык эрежелерди аткарбаган үчүн айып салынган. Калган учурлар соттук тартипте териштирилип, 30000 сомдон 60000 сомго чейинки айып салынары айтылды. Каниметов 10 киши үй карантиндин эрежесин бузганын кошумчалап, алар кылмыш жаза кодексинин 280-чи беренеси, санитардык эпидемиологиялык эрежелерди бузуу боюнча жоопко тартыла турганын белгиледи. Дагы бир адам кылмыш жаза кодексинин 281-чи беренеси, башкача айтканда элдин саламаттыгына кооп толук жаратканы үчүн жооп берет, деди министрдин орун басары. 281-чи берененин негизинде айыпкер 3 жылга чейин эркинен ажыратылышы мүмкүн. Орозо айт күнү үйүнө көп адам чакыргандарга да, конокко келгендерге да чара колдонулат. Бул туурасында өкмөттүн Ош облусундагы өкүлү Узарбек Жылкыбаев брифинг учурунда билдирди. Облус башчысынан Алай районундагы Жошол айылынын тургуну кошунасы айт күнү 2 жылкы союп, эл чакырууга камырып жатканын, мамлекет 60000 сом айып салса, төлөп коюп өткөрө берем деп отурганын айтып, аны токтотуунун жолун сурады. Ошондой эле ал облус тургундарын сооп алуу ниети болсо, элди үйүнө чакыруунун ордуна сойгон малынын этин таратып берүүнү сунуштады. Кыргызстанда быйыл орозо айт 24 майга туш келери болжолдонууда. Бет капсыз калты тейлеп жаткан банк кызматкерлерине 1000 сомдон айып бол салынды. Ал эми жетекчилиги көзөмөлгө албагандыгы үчүн 5000 сом айыпка жыгылды. Өзгөн районунун жана шаарынын жетекчилигине коронавирус менен күрөшүүгө кайдыгер мамиле жасоодо. Калкка кызмат көрсөтүүчү жана коомдук жайларда социалдык аралык сакталбай бет капсыз жүргөн адамдар кездешет. Бүгүн атайын тапшырма менен бардык облустагы өкмөттүн ыйгарым укуктуу өкүлдөрү рейдке чыгышты. Ош облустук администрациясы текшерүүнү өзгөн районундагы мекеме ишканалардан баштады. Бирок ишканаларга күн мурунтан маалымат берилип, алар даярдык көрүп алганы байкалып турду. Буга мисал текшерүүгө келгендер үчүн бейжик даярдоого да жетишкен. Канча адам иштеши, толук салык төлөнөбү, болбосо көмүскөдө мындай бир процесс жокпу деген мааниде дагы көзөмөлгө алынат. Текшерүүгө алдын ала сценарий түзүп алышканы ачык болгондуктан чыгармачыл топ комиссия өкүлдөрүнө биз сунуштаган мекемеге барууну айттык. Мындан улам рейдтин багыты өзгөн райондук администрациясына жанаша жайгашкан айыл банктын имаратына карай өзгөрдү. Мында адамдар арасында 1 метр аралык сакталбай банк кызматкерлери өздөрү бет капсыз иштеп жатышыптыр. Ал эми банк кызматкери мындай башаламандыкка жарандардын баш ийбөөсү себеп болуп жатат деп актанды. Азыр мере чыгарып койсок, бир эки саат аркасын топ алып кирип алыптыр. Адамда түшүнүш жок. Кыргызясын топ алып кирип алып түшүнүш. Комиссия өкүлү санитардык талапты сактабагандыгы үчүн бузуулар кодексинин 150-чү беренесине ылайык бет кап тагынбаган кызматкерлерге 1000 сомдон, ал эми банктын жетекчилигине 5000 сом айып бул салынарын билдирди. Эми жаап коюу мүмкүнчүлүгүн эми карап көрөбүз. Азыр да текшерип андай алалы. Эскертилип аткан бардыгы, бүт бардыгы карабыз. Анан сырткары ошол маскасы жок торго 1000 сомдон штраф салабыз 150-чү статья менен бузуулар боюнча. Ал эми жетекчисине 5000 сом штраф салабыз. Мындай көрүнүш бир эле бул айыл банкта эмес, башка жайларда дагы байкалат. Коомдук жайларда адамдардын агымы, арасында бет капсыз жүргөн жарандар да арбын. Негизи барбы деп атам да. Мен ишенбейм негизи. Башка барбы, азыр мына баш барбы өзү. Дуңгу кетип атам да, бар маштан бар. Азыр мына жерге сүйлөгөндө маштан отурдум деди, чыгардым деди, бар. Маштада отурат, маскасы толуп отурат. Район акими атайын комиссиялык топ түзүлүп, алар күн сайын түшүндүрүү иштерин жүргүзүп жаткандыгын айтат. Буга чейин 57 мекеме ишкана текшерилип, жалпы суммасы 63000 сомдук айып салынган. Мен замдарым социалдык зам башкарат. Алар күндө түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, элди аралап, өзгөн куршап, мырзакиз онлорун кыдырып, элдерге түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атат. Ага карабастан эми элдин арасында анча-мынча мыйзам бузуу болуп атат. Маска такпагандар болуп атат. Эске сала кетсек, Өзгөн районунда алгач умрадан келген 4 жарандан коронавирус илдети аныкталып, кийин алар менен байланышта болгон 20 адамга илдет жуккан. Жалпы 2500 адам обсервацияга жаткырылган. Учурда райондо Россиядан келген 2 жарандан тажы вирусу аныкталып, алар менен байланышта болгондор такталып жатат. Роза Ахматжан кызы, Зайырбек Абдукеримов, 7-чи канал, Өзгөн району.
Koytaş okuyası boyunca sottuk tereştirüğünün mönütü dağı 2 ayga 18-ci yılga çeyin uzartıldı. Mınday çeçim 18-ci mayda Bişkek'ten 1-ci marayonduk sotunda kaul alındı. Sottoluçlardın bögöt çarası da 2 ayga uzartıldı. Sottoluçlardın bögöt çarasını özgörtüp büyük amağına çıgaru turalı advokatlardın ötünücü kanatlandırılgan jok. Bugünkü sot oturumuna murdagı prezident Almazbek Atambayev katışkan jok. Sottun malumatına karaganda al özün naçar sezgendikten jıyınga katışpay turganın bildirgen. Atambayev uluttuk koopsuzduk boyunca mamlekettik komitettin tergoo абагында отурат. УКМКнын басма сөз кызматы 18-ci майда маалымат таратып, Атамбаевдин абалы канааттандырарлык. Ал күнү-түнү дарыгерлердин көзөмөлүндө деп билдирди. Кийинки отурум 25-ci майга белгиленди. Jalal Abad oblusunda toodun taş düşkün joldordu tazalo işleri bugün de ulanıp jatat. Özgöçö Kırdaaldar Ministerliginin malumatına karaganda Çatkal rayonunda 17-ci mayda geçke juuk. Alabuka, Jaŋıbazar, Kirovka jolunun 21-ci çakırımında 1800 metre kub saat 22:30 çamasında 32-33 çakırım aralıklarında 80 metre kub taş kulagan. Jabırkagan jana kaza bolgondor jok. Hatayın teknikanın jardamı menen 21-ci çakırımdagı jol toluk tazalangan. Ал эми 32-33 çakırım aralıklarında түшкөн ташты тазалоо иштери бүгүн да жүрүүдө. Мындан сырткары Базаркоргон районунун Арстанбап айылынын Тураев көчөсүндө жайгашкан 11 турак үйгө аскадан таш кулоо коркунучу жаралган. Куткаруучулар кечке чейин 6 метр куб ташты түшүрүшкөн. Бүгүн бул иш да уланып жатат. Жогорку кеңеште карапайым адамдардын карызы эмес, аткаминерлердин карызын кечүү сунушталганда коомчулуктун кыжыры келген. Депутаттар эмне себептен өздөрүнүн карызын өлкө себебинен кутулууга белсенүүдө деген сындар арбыды. Толугураак кесиптешибиздин материалында. 19 менчик ишкананын жана 6 мамлекеттик мекеменин 2 миллиард 237 миллион сом карызын кечүү сунушталып, парламенттин кароосуна киргизилген. Карызды кечүүнү өтүнгөндөрдүн арасында депутаттардын жана алардын жакындарынын компаниялары да бар. Мындан улам депутаттар өз карыздарын мамлекеттин эсебинен кечүү акылга сыйгыс жорук деген нааразычылыктар көп жаралган. 3 жыл алып келишти, 3 жыл тең өткөргөн жокпуз, акырында ошентип чыккандан кийин аргасыз болду деген токтоп калган, анан журналисттер дагы расследование жүргүзүшкөн да. 3 жол попытка болгон болчу да, 3 жол тең 5 жылда бир жол мурдакы сомой же жылдын башында ошол 3 попытка болчу да. Карызды өлкө бюджетине артып коюуга жан үрөп жаткан депутаттардын жумушчу тобунун мүчөлүгүнө Дастан Бекешев, Искендер Гайыпкулов, Куанчбек Нурматов, Абылкайыр Узакбаев, Дүйшөн Төрөкулов, Калдарбек Баймуратов кирген. Ошондой эле карызды кечүү үчүн шымалана киришкендердин катарында Иса Өмүркулов да болгон. Дастан Бекешев айтылган сындарды шайлоого карата уюшулган кутум деп баалайт. Анын айтымында карыз болгон ишканалардын 3% жеңилдетип берүү гана сунушу айтылганын билдирди. Карыз кечирүү боюнча бул жерде таптакыр кечирүү эмес, бул туура эмес маалымат. Пайыздар айыппулдар бул Минфин өзү начисление кылган да. Бул искусственный карыз деп койсок болот да. А негизги карызды сен 50% төлөп, а биз сага ошол процент анан ты айыппулдарды биз сага кечиребиз деп ушундай бар да. Токтайым Үмөталиеванын белгилешинче анын жолдошуна мамлекет карызды илип койгон. Ортодон Үмөталиевдер күнөөлүү болуп чыгууда. Мындай карызды иликтөөдө мурда Эльвира Сурабалдиева өз былык иштеринде ачыкташ керек дейт укук коргоочу. Кредит мен алынган нерсе эле технический кредит мен. Анан ошол Mitsubishi деген машинада алышты. Анан болбой где-то 2008-жылы же 2010-жылдары таңуулап коркутуп отуруп булардын автобазларынын мойнуна ошол карызды илген. Сурабалдиева көтөрсүн. Кимдер ошо автобазалардын территорияларын бөлүп алып атат? Ошо Кудайбергенге жакын биз автобазанын бет маңдайында турган Кудайбергенин да тиги чечкер. Кандайчы Кудайберген базары ошо Кудайбергеновдорго жана алардын үй бүлөсүн алган мүлктөрүн кошо текшерсин. Укук коргоо органдары эмне себептен жогорку бийликтеги адамдардын мындай карызга малынып, өз карызын мамлекеттин эсебинен жойгусу келгендер боюнча иликтөө уланып жатканын ырастады. Мыйзамсыз байгандар боюнча ушул кылмыш жаза кодексинин беренесинде аталган бир кылмыш жаза кодексинде аталган статьялар каралган. Мыйзамсыз бой деп 323 берени. Эгерде бул фактылар болсо, бул фактылар аныкталып ушуга бир негиз болсо, биз сотко чейинки өндүрүштөрдү каттап, сотко чейинки өндүрүштөрдү жүргүзүп, тергөө амалдарын жүргүзүп атабыз.
Мамлекетте кош мыйзамдуулук принциптери иштеп келе жатат. Чоңдор карызынан эл эсебинен кутулса, карапайым калк дале болсо, насыясын төлөй албай жүргөнү мыйзамдын иштебегендиги дешет коомдук ишмерлер. Закон баарыбызга бирдей. Бир мамлекетте жашаткандан кийин теңдик болуш керек. Ошол эле депутат эртең кайсы ошол кишилерден барып добушун сурайт. Мага добуш берип койгула депчи. Анан бийлигинен пайдаланып алып туруп, жеке эле бул депутаттар эмес, даже ошо аткаруу бийликтеринен да ушундай да фактылар угулуп жүрөт да. Болбосо силердин да ишиңерди карайбыз дегендер. Ошон үчүн бүгүнкү күндө закон толук иштеген жери жок. Закон тең иштеген жери жок. Бийлигине карап, бийлигинен мансабына карап туруп, басым кылып, өзлөрүнүкүн жойдуруп болгон аракеттер булар болуп атканын жүрчүрүгүз деле билет. Атка минерлердин карызын кечүү аракети парламентке 3 ирет сунушталып, бирок коомчулуктун нааразычылыгынан улам бул сунуш өтпөй калган. Карапайым тургундар аз каражат төлөй албай калса, мүлкүн тартып алуу болот. Ал эми чиновниктердин карызын доолаган эч ким жок. Сапар Акунбеков, Талант Рысов, 7-чи канал, Бишкек. Карантин маалында иштез калып мүнкүрөгөн үй бүлө 7-чи каналдын редакциясына жардам сурап кайрылды. 4 балалуу үй бүлө бюрократиянын айынан жөлөк пул да ала албай келет. Ай сайын насыя төлөөгө процентке акча алып берип, карызга белчесинен баткан. Ага кошумча жолдошу жана 4,5 айлык кызы оорукчан экен. Аларды дарылоого да ири суммадагы каражат керек. Андыктан кайдыгер эмес адамдарга жардам сурап кайрылууга аргасыз болушкан. Сокулук районунун Тынчтык жаңы конушунда жашаган үй бүлөнүн абалы менен кабарчыбыз Бурулсун Айдарбекова таанышып кайтты. Дүйнөлүк пандемияга байланыштуу өзгөчө абалдын кабыл алынуусу Сокулук районунун Тынчтык жаңы конушунда жашаган бул жаш үй бүлөнүн экономикалык абалын кескин оорлоткон. 4 кызын караар киши жоктугунан үйдө иштөө үчүн насыя алып, тигүү машинасын сатып алууга аргасыз болушкан. Кризис башталганы насыяны төлөй албай улам бир жерден процентке акча ала берип карызга белчесинен батканын айтышат. Бирок насыя берген банк убада кылгандай кырдаалга жараша жеңилдик берген эмес. Өзүмдүн тиги эмеме сүйлөштүм, сүйлөшкүшүнү 3 айга ушинтип өкмөт узартып бергиле деп атпайбы десек, ооба байка болот, арызыңызды жазыңыз, бирок эмесин пенясын төлөп турасыз деди. 700 бирдеке сом разницасы бар экен, ошон баары төлөп турасыз ай сайын деди. Анан баары эле карыз болуп калат экен деп анан жазган жокмун чын мененчи. Анын үстүндө белинде грыжа болгондуктан оор көтөрө албайт. Андыктан үйдө иштөө бир чети саламаттык үчүн ыңгайлуу болмок. Учурда бул мурза бирде ачка, бирде ток калганына карабай жакшылыктан ниет кылып орозо кармап жатыптыр. Анан кескесте мындан мурда орозо бол эле кесте чын менен ачка деле калган күндөр болду. Мен орозону бул эле орозо айында төлөп кармабайм депчи. Кескезде кыйналганда ушундай болуп калат. Эң улуу кызым төрөлгөндө телечи. Сектештедик деди калича кызым да. Коробкага жерге жаткырып коюп иштечүбүз эже. Тамак аштын тартыштыгына кыздары деле көнүп калыптыр. Курсагым ачты деп кыйнабай кайра тескерсинче ата энесин сооротушат экен. Ачка эле кыйналышат, чыдашат булар деле. Папа, биз түшүнөбүз. Биз сурабайбыз, эчтеке жебейбиз деп алар деле уже жашоону түшүнүп эметип калышты. Бул эмчек эмет, мунун башында да черепной давление бар, башында суусу бар. Бир лечение кылганда эле бир айлык эмнеге дарысына 8000 алганбыз. Повторный кайра бир айдан кийин келгиле деген карантин болуп калып ошол бойдон бара элекпиз. Алас келгенсип 4,5 айлык кызынын башы да оорукчан экен. Аны дарылоого да ири суммадагы акча керектелет. Жолдошунун да бир кулагы ириңдеп операция жасатууга муктаж. Швеяда эле иштейбиз биз. Жолдошум өзү жалгыз иштеп аткан. Уже бели да чыдабай атат. Кулагында да ириң бар. Ракка айланып баратат деп врачтар операция кылабыз деп былтыр 10,000 доллар эмне кылганда айтканда отказ берип койгон да. Андай акчам жок депчи. Азыр кулагын карасаңар деле ириң бар, мээ жагына, өтө жагына тежик көрүнүп турат. Уже бир аз нерв болуп ойлонгондо эле буттары тырышып эле уже ден соолуктан алып баратат. Уулу кызы мектепте билим алууга жашы келип калды.
Бирок каттоосу жоктугунан аны мектепке албай коюусу мүмкүн. Көп балалуу үчүн ала турган жөлөк пулду да жергиликтүү бийлик ар кайсы документти талап кылып бербей жатыптыр. Бул үй бүлөгө жардам берүүнү каалагандар 0502 600 550 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Бурулсун Айдарбекова, Калыс Бактыбеков, 7-чи канал, Бишкек. Кадамжай районунун Шыбыраң айылындагы ар үй бүлөдө кол өнөрчү аялдар бар. Шыбыраң айылынын тургундарынын басымдуусу жөнөкөй камыштан чий жасоо менен үй бүлөнүн киреше булагын толукташат. Эң башкысы илгертен келе жаткан кыргыздын улуттук кесибин унуттап калтырбай колдонууда жана сакталышына да салым кошуп келишет. Зүлфия Номматова кадимки эле камыштан үй тиричилигине керектүү чийди жасайт. Кол өнөрчүлүктүн бул туру менен алектенип баштаганына 10 жылдан ашууну убакыт болгон. Чийлерди өрүк кургаткан мезгилде жана кийиз жасоо учурунда колдонушат. Өрүктөн башка кийиз кылса болот, жайлоодо курут жайганга болот. 2 метр 2 метр кылып жайганга заказ берип алып кетишет. А бизде көбүнчө ушу өркө көбүрөөк эме кылабыз. Пайдаланабыз. Чийди жасап чыгуу үчүн Зүлфия Номматова 1 сааттай убактын коротот. Чий 700 сомдон 1000 сомго чейин бааланат. Кол өнөрчү аларды базарга алып чыгып деле убара болбойт. Кардарлар үйдөн эле алып кетишет. Сабылап, токуп, кардар болсо кичинеме алып сат. Эмне кылабыз? Баасы ошондо келишим баада эле сатабыз. Сатсак болот эми базарга. Клиенттер бирок үйдөн эле алып кетишет азыр. Zakat kılışat, özmendi verişet, çoğu toğup, nemege. Örük sezonda da aslında bu den, şunlar nemege alışpay. Az hem sezon başlalat bir aydan giyin. Az bir zakat zakel odat. Шыбыраң айылында дээрлик бардык кыскелиндер чий жасоо менен алектенишет. Алардын катарында Бактыгүл Түркбаева да бар. Ал Шыбыраң айылына келин болуп келген убакта чий жасоо укмаса ага өөн учураган. Азыр болсо чий жасоону өздөштүрүп чебер аталып турган чагы. Келин болуп келгенде мындай чийлер токулушун билген эмесмин биринчи. Кийин кайнемдер ушу өрүк жайганга, кийиз кылганга, мындай керектүү буюмдарга иштетишет экен да. Токканды билген эмесмин да. Кайнем үйрөткөн, ушундай кыласың деп. Азыр ооба, токуйбуз, колдон келишинче. Зүлфия Номматова бир айда болжол менен 30 дана чий жасоого мүмкүнчүлүгү бар. Кол өнөрчү эже маңдай тери менен үй бүлөлүк кирешесин бир ай ичинде 30 000 сомдон ашуун толуктайт. Айжамал Мырзадоолат кызы, Тилек Насыридинов, 7-чи канал, Баткен. Жетинчи каналдын кабарчылары даярдаган маалыматтар мынаштар болду. Эгер сиз мыйзамсыз көрүнүш, укук бузуулардын күбөсү болсоңуз, төмөнкү WhatsApp номерлерге жиберсеңиздер болот. Өлкөдөгү өзгөчө кырдаалдын эрежесин сактап, үйдө болуңуздар. Түз эфирде Шергазы Турдукулов болдум. Жетинчи каналдан алыстабаңыздар.